Саламатсыздарбы, урматтуу шайлоочулар! Мен Кожонов Замирбек Рыспаевич, 1979-жылы 3-апрелде Кадамжай районуна караштуу Исхак Болоткан айыл аймагынын Жаңы Айыл айылында карапайым үй бүлөдө туулганмын. Үй бүлөлүүмүн, эки уулум жана эки кызым бар. 1996-жылы орто мектепти аяктап, ошол эле жылы Ош мамлекеттик университетинин укук таануу жана тарых факультетине окууга тапшырып, тарых бөлүмүнө кабыл алынганмын. 2001-жылы жогорку окуу жайды ийгиликтүү аяктап, 2002-жылдан тарта алгачкы эмгек жолумду өзүм билим алган азыркы № 12 Мамат Юсупов атындагы орто мектебинде баштаганмын. 2004-жылдан тарта өз кесибимди өзгөртүп, 2012-жылга чейин айыл чарба багытында иш алып бардым. 2012-жылдан тарта жеке ишкер болуп, 2020-жылга чейин соода саттык багытында иш алып бардым. 2021-жылы айыл тургундарынын сунушу менен Исхак Болоткан айылдык кеңешинин талапкерлигимди коюп, депутат болуп шайланганмын. Айыл аймагындагы жергиликтүү кеңештин депутаттарынын сунушу менен төрагалыкка талапкерлигимди коюп, көпчүлүк депутаттарынын добушу менен төрага болуп шайланып, бүгүнкү күнгө чейин Исхак Болоткан айылдык кеңешинин төрагасы кызматын аркалап келдим. Мен өзүмдүн программамды айтып кетсем, билим берүүнүн бардык программаларын жана усулдарын дүйнөнүн заманбап талаптарына ылайыкташтыруу, ишкердикти колдоонун жана өнүктүрүүнүн натыйжалуу фондун түзүү, аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн социалдык колдоонун тутумун жана камтуусун кеңейтүү, көп балалуу үй бүлөлөргө салыктык жеңилдиктерди берүү, жалгыз бой энелерди колдоо жана үй бүлөлүк зомбулукка каршы күрөшүү, окуучулар арасында кесиптик багыт берүү тутумун киргизүү жана өнүктүрүү, заманбап эмгек рыногунун талаптарына жооп берүү үчүн кесиптик билим берүү тутумун өнүктүрүү. Урматтуу шайлоочулар, акчалууларга алданбай, карапайым элдин арасынан чыккан, элет элинин көйгөйүн жон тери менен сезген, өлкөбүздүн өнүгүүсү үчүн адилеттүү кызмат кылам деген талапкерге добуш бериңиздер. Мен сиздердин колдооңуздар менен Жогорку Кеңешке депутат болуп калсам, адилеттүү болуп, эл алдында ак кызмат кыламын. Шайлоо бюллетендеги катар номерим 3, Кожонов Замирбек Рыспаевич. Урматтуу шайлоочулар, элибиздин жетишкендиги, өлкөбүздүн өнүгүүсү ар бирибиздин эмгегибиз менен аракетибизде. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.